Президент мыйзам бузган ишкерлерди күрөө менен бошотуу долбоорун сунуштады. Мында бөгөт коюунун альтернативдүү чараларын, электрондук байкоо жүргүзүү, күрөө, үй камагын колдонуу сунушталып жатат. Документ Кыргызстандагы ишкерлерди жана инвесторлорду коргоону күчөтүүгө багытталганы айтылды. Демилгени ишкер Айдар Бакыев колдоого аларын айтууда. Мындай мыйзамдар дүйнөлүк практикада колдонуп келе жатат. Азыркы мезгилде мына Өзбекстан Республикасында ушул мыйзам иштеп атат да. Себеби Өзбекстанда мындай салттуу тарыхы бар ишкерлерге мамлекет мындай өзгөчө мамиле кылат да. Себеби ишкерди дагы тарбиялаш, ишкер болуп чыгыш бул жөнөкөй эле иш эмес да. Мындай жөн эле адам үйдө отуруп эле мен ишкермин дей албайт. Ал деген ушул Демилгеде кылмыш жаза кодексине, укук бузуулар жөнүндө кодексине жана кылмыш жаза процессуалдык кодексине өзгөртүүлөрдү киргизүү каралган. Кылмыш жаза кодексине мыйзамдуу ишкердик менен алектенгендерге тоскоолдук кылгандардын жоопкерчилигин караган берене кошуу. Ушундан улам укук бузуулар жөнүндө кодексине мындай мыйзам бузуу үчүн айып пулду 100 000 сомдон 150 000 сомго көбөйтүү сунушталууда. Бул ишкерлерге каршы баягы иштеп аткан жеринде жергиликтүү тургундар, мына көмүркен, алтын кен жана башка жер кендерин казып атканда дагы адамдар, ишкерлер мыйзамдуу иш жүргүзсө дагы ага каршы чыгышат. Ошондой эле ким ишкердүүлүк кылып атса, коңшулар, жанындагы иштеп аткан конкуренттер, ошондой эле жөн эле тиешеси жок адамдар деле баягындай ошол адамдарга, ишкерлерге каршы иштер жүргүзүп атышат да. Ушулардын баардыгы мен айтар элем зомбулук. Ушул зомбулуктардан дагы мамлекет коргош керек ишкерлерди. Ишкерлерди колдогон ЖИА бизнес борборунун юристи ишкерлер мыйзамды билбегендиктен бузаарын айтат. Иш тажрыйбасынан келип чыгып, атайын мыйзам бузууга барган ишкерлер дээрлик жок экенин айтып, биринчи себеп билимсиздик болсо, экинчи себеп коюлган талаптардын татаалдыгы жана мыйзамдагы жылчыктар себеп болот. Көбүнчө эле мыйзам бузууларды бул атайын эмес, мыйзамды билбегендиктен, аны толук түшүнбөгөндүктөн барышат мыйзам бузуугачы. Андан кийин эми мыйзамдар дагы өтө татаал бизде. Негизи мыйзамдар дагы эмеден инвентаризациядан өтүп, мындай жаңыланып туруш керек да. Бирок ошол көптөгөн ошол ишкердикке укук берүүчү мыйзамдарыбыз дейлик, бул мисалы айтып кете турган болсок, санитардык талаптар болсун, ушул сыяктуу мыйзамдарыбыз өтө татаал болгондуктан ишкерлер эгер мыйзам жолунда аткара турган болсо, ал ишмердүүлүгүн аткаруу, ишке ашыруусу өтө кыйын болуп калат да. Мына ушундай учурларда ишкерлер эми айласыздан дейлик, мыйзам бузууга барган учурлар катталат да. Мурдараак экономика жана коммерция министрлиги Кыргызстанда ак ниет ишкерлердин реестри түзүлөөрүн билдирген. Алар салык мыйзамдарына ылайык жүргүзүлүүчү текшерүүлөрдү кошпогондо, реестрге киргизилген учурдан тартып мамлекеттик мекемелердин текшерүүсүнөн 3 жылга бошотулат. Мамлекеттик насыялоо программалары менен жеңилдетилген каржы алса болот. Ага кошула турган бизнесмендерди министрликтеги ведомстволор аралык комиссия аныктайт деп айтылган маалыматта. Роза Акматжан кызы, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.